Özgüçü abal rejimin toktotuğa dağı erte. Себеби Саламаттыкты сактоо министрлигинин баалоосу боюнча өлкөдөгү эпидемиологиялык жагдай айрым райондордо өзгөчө режимде алып салууга мүмкүнчүлүк бербейт. Мындай баяндаманы бүгүн Саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов коопсуздук кеңешинин чакан курамындагы кезектеги жыйынында жасады. Коронавирустук инфекциянын учурдагы эпидемиологиялык абалын эске алуу менен Саламаттык сактоо министрлиги чектөөчү иш-чаралардын инфекциялык ооруларды жайылып боого, эпидемиологик очокту локализациялоо менен кийин анын жоюлушун камсыздоого багытталган иш-чаралардын натыйжасында белгиленген максатка жетүү үчүн мурдагы кезилген өзгөчө абалдын узартылышын суранабыз. Мындай сунушту уккан коопсуздук кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев мамлекет башчыга Бишкек, Ош, Жалал-Абад шаарларында жана Нарын облусунун Атбашы районунда 10 майга чейин өзгөчө абал режимин узартуу керек деген сунушу менен кайрылды. Уважаемый председатель, с учетом предложения руководителя оперативного штаба, жогоруда айтылган кайрылууну эске алып, мен үстүбүздөгү жылдын 10 майына чейин Бишкек, Ош жана Жалал-Абад шаарлары, Нарын облусунун Атбашы районунда өзгөчө абал режимин узартуу сунушун киргизем. Бул өлкөдөгү эпидемиологиялык абалды толук түрдө көзөмөлгө алууга жардам берет деп ишенем. Жыйында учурдагы кырдаал боюнча биринчи вице-премьер-министр, республикалык ыкчам штабтын жетекчиси Кулатбек Боронов, вице-премьер-министр Эркин Асрандиев жана мамлекеттик органдардын жетекчилери баяндама жасашты. Биринчи вице-премьер-министр Кулатбек Боронов Бишкек, Ош, Жалал-Абад шаарларында, Атбашы районунда өзгөчө абалды узартуу, коронавирус менен күрөшүүдө толук натыйжага жетүү үчүн республикалык штабка керек экендигин белгиледи. Республикалык коронавируска каршы күрөшүү штабынын сунушу менен бүгүнкү коопсуздук кеңешинин отурумунда республикабыздын кээ бир региондорунда, бул Бишкек шаарында, Ош шаарында, Жалал-Абад шаарында, Нарын областынын Атбашы районунда өзгөчө абал режимин 10 май 2020 жылдын 24:00 саатына чейин узартууга чечимдер кабыл алынды. Ошонун негизинде биз республикалык штаб өзүбүздүн ишибизди толук кандуу аягына чыгарганга мүмкүнчүлүк ала турган болдук. Буга ылайык Ош облусунун Кара Суу жана Ноокат райондорунда, Жалал-Абад облусунун Сузак районунда жана Нарын шаарында өзгөчө абал режими алынат. Ал эми баш калаада Ош жана Жалал-Абад шаарларында Нарын облусунун Атбашы районунда өзгөчө абалдын мөөнөтү узартылат. Бүгүн өткөн коопсуздук кеңешинин чакан курамындагы жыйынында мамлекет башчы эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен мындай чечим кабыл алынганын айтты. Ал оперативдик штаб, тиешелүү мекемелер коронавирусту толук жеңиш үчүн күчөтүлгөн тартипте иштеши керектигин белгиледи. Биз коронавирус илдетинен арыла элекпиз. Бийлик органдары тиешелүү айрыкча мына оперативдик штаб, тиешелүү министрлер, ведомстволор өзгөчө абалда иштешибиз керек. Мына мен баш болуп. Мына дүйнөдө кырдаалды көрүп жатабыз, баардык кандай болот, эмне болуп атат. Ошон үчүн чектөөлөрдү дагы мына кылдаатты сактап, ырат менен алышыбыз керек. Ошону менен катар эле айрым чектөөлөр өзгөрүүсүз калат. Алар маданий массалык иш-чараларды, той аштарды өткөрүүлөр, мектеп, жогорку окуу жайлар дистанттык түрдө окуусун улантат. Маданий массалык иш-чараларды, той аштарды өткөрүүгө тыюу салынган, ал чектөөлөр дагы калыш керек ошол боюнча. Анан жогорку окуу жайлар, мектептер мурункудай эле дистанционный окууга уланыш керек. Мурдагы өлкөчө абал киргизген аймактардагы кирип чыгууга коюлган чектөөлөр ошол боюнча калат. Блокпостту өзү улантат. Бул чектөөлөргө ылайык улуу жеңиштин 75 жылдык мааракеси жана өлбөс полк жүрүшү мурунку тартипте шаан шүкөт менен өтпөйт. Ай бирок онлайн тартипте өлбөс полк жүрүшүн өткөрүү сунушталып жатканын белгилеген президент Сооронбай Жээнбеков улуу ата мекендик согуштун ардагерлерине жана тылдын катышуучуларына өткөн жылдардагыдай эле өзгөчө көңүл бөлүнөрүн, жалпыга маалымдоо каражаттарында улуу жеңишке арналган долбоорлор кеңири чагылдырыларын белгиледи. Азыр эми жеңиш парады өткөзө албайбыз. Бул эми айтпасам дагы баарыңар түшүнүп турасыңар. Дагы бир маселе бар, бул өчпөс полк иш чарасы бар. Мына муну өткөзө албайбыз азыр эми, азыркы шартыга мүмкүнчүлүк бербейт. Бирок онлайн режимде форматта өткөзүү боюнча мына сунуштар берилди, мунун үстүнө иштеп атышат. Муну буюрса абдан жакшы өткөзөбүз. Бирок ардагерлерибизге жылдагыдан кем эмес, болсо ашыкча көңүл бурабыз.
Ал эми өзгөчө абал режими алынган Ош облусунун Карасуу жана Ноокат райондорунда, Жалал-Абад облусунун Сузак районунда жана Нарын шаарында өзгөчө кырдаал режими башка аймактардагыдай эле улантылат. Президент Сооронбай Жээнбеков муну менен антикризистик иш-чараларды улантуу кажет экендигин белгилеп, өкмөт, мамлекеттик органдар, Коопсуздук кеңеши тарабынан сунушталган өзгөртүүлөр бизнес тармагына жеңилдиктерди жаратыш үчүн ой-пикирлерди эске алууну өтүндү. Ошондой эле жыйында өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал шарттарында ишкерлердин ишмердүүлүгүн этап-этабы менен жандандыруу сынды бир катар сунуштар берилди. Мамлекет башчы ишин кайрадан баштай турган экономиканын объектилеринде санитардык эпидемиологиялык коопсуздукту сактоо абдан маанилүү деп билдирди. Өзгөчө абал шартында алгач эң биринчилерден болуп ишке кире турчу жактардын тизмеси так аныкталып, алардын кызматкерлеринин саны, иш убактысы, ишке барып келүү шарты көрсөтүлүшү керек. Президент Сооронбай Жээнбеков өлкөнүн айрым аймактарында өзгөчө абал режимин узартуу жөнүндө жарлыкка кол койду. Жарлыкка ылайык Бишкек, Ош, Жалал-Абад шаарларынын жана Нарын облусунун Атбашы районунун аймактарында өзгөчө абал үстөздөгү жылдын 10-май күнүн кошуп эсептеген мезгилге чейин узартылууда. Аталган жарлык кол коюлгандан тарта күчүнө кирип, жогорку кеңешке бекитүү үчүн жиберилет. Айзагам Чебекова, Жантай Макенов, Пирамида.